누구 문화 아스 가야라다 가능성 추가 뭐 예를 들어 가야라 알아야 짓짓세 뭐 나는 맞는 문제 Дыйкан Адилет Тутубаев бул жылы 150 гектарга кызылча, 100 гектарга соя, 50 гектарга сабиз жана 40 гектарга жүгөр айдаган. Бирок сонун тартыштыгынан улам биринчи суугатын дали сугара элек. Дыйкандын тызылдаганы 10 күн аралыгында айдаган өсүмдүктөрүнө суу жетпесе, түшүмдүн баары күйүп кетүү коркунучу бар. Мындан улам ал суу күтүү менен күн өткөрүүдө. Суу жок, суу жетпей атат. Мен полем бар, азыр бир да суу кире элек. Мына аким бүт Бишкектен келген Суу чарбасын бар, карагандар ушу бүт көрүштү, карашты. Эсти мына кеми пойлома кирсе, мына жүргүлө деп комиссия түрүндө алып барып баарына көргөздүм. Жок суу. Мынакей дагы деле болсо суу келе элек бычкага. Ушу элдин эмесин карап берсе, карапайым элди уже кырылышып, уже кетпендеш чабыша турган болуп калдык уже. Суу талаш болду. Башка айтарымда уже сөзүм калбаалы уже. Учурда Чүй облусунун Жайыл жана Памфилов районунун айылдарынын тургундары үчүн сууга суунун тартыштыгы негизги көйгөй болууда. Жергиликтүү тургундар суунун жоктугунан улам түшүн куурап калышы мүмкүндүгүн да айтышууда. Почти бир ай өтүп кетти суугат эмеси башталганы сезону, вегетативный период. Далее сууга жетпей атат. Мисалы мына жерден биз 2 куб суу алчубуз убагында. Азыр болсо болгону 4 айлык өкмөткө 900 литр суу берип атат. Дыйкандардын баарына суу жетпей атат. Жалаң ырычуун бар деп ушундан болуп атат ушул маселе. Азыр мына бул жерде бизде дыйкандар кээ бирөөлөр 5-6 миллиондон кредит алышкандар. Алардын 200-300 гектар жерлери жүгөрү бар, кызылча бар сепкен. Сугарылбай отурат, суу жетпей атат азыр ушул убакта. Жалаң ошончунун ушул жерде азыр барбыз ызычы болуп жан кейип атат билбейм. Айыл чарба иштеринде дыйкандар мол түшүм алыш үчүн аны убагында сугаруу зарыл. Суугат сууга зар болгондордун арасында насияга акча алып, ижарага жер иштеткендер дагы аз эмес. Мындан бөлөк эмне кыласың? Ким жөн берет? 10 күндөн бул суу бизге уже кереги жок. Бүт баары курап калат. Кредиттер бар, тияк бияк. Сельхоз управлениядан чалышат, сепкиле дейт, тигини сеп, кызылча сепкиле, будай сепкиле, анын баарын сугарыш керек. Суу жок болсо аны эмнесин себесин? Быйыл ошо мынакей лоток пустой, суу жок. Баары обещает кылса жок. Мына дыйкандар биринчи суугатын жүгөрүсүн кээ бирөө суугарбай кылдасы экен. Бирин кодо баягы суугарган кезде мартта суугарып алышкан. Мына бүттү уже бир 10 күн калды, 10 күн даже кеч. Болду мындан кийин кереги да жок суунунчу. Өлтүргөндөн кийин ал кызылча менен жүгөр болду уже. Кайра көтөрүлбөйт. Ошол эң эле эми айта турган көйгөй ушул болуп атат суу. Айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министри менен биргеликте Чүй облустук администрациянын өкүлдөрү эл менен жолугуп маселенин чечүү жолдорун талкуулашты. Суу бериш керек да, сөзсүз түрдө бериш керек. 10 куб деп сүйлөштүк. Табызын айтып койду. 10 күндөн кийин бул киши өзү баш болуп ушул жерге келет. Силерге жолугуп. Чыны менен быйылкы жылы суу суугат суунун тартыштыгы көрүнүп турат. Бул жалаң гана ушул Жайыл Памфилов району эмес, башка райондордо да ошондой көйгөйлүү маселелер бар. Ушул бүгүнкү берген убаданы толук кандуу аткарсак, анда Жайыл жана Памфилов районунун дыйкандары өзгөчө ушул чоң Чүй каналынын алдында жайгашкан дыйкандар ошолго суу менен камсыз болот жана ошол сууну үнөмдүү жана туура пайдаланып алып эми алардын өздөрүнүн мындайча айтканда колдорунда турат. Суунун тартыштыгы мезгил мезгили менен катталып турган көрүнүш. Ал эми Чүйдүн дыйкандарынын маселесин тиешелүү органдар убагынан кечиктирбей чечип бериши зарыл. Айткан убадабызды биз бекем туралы. Мээрим Доктурбекова, Жаркынбек Казыбеков, СТВ.